50 000 эле чыгып атат азыр жумасына. 50 000 сом эле. Тамак кандай болуптур, аш? Тамак болуптур. Охо. Малина бар экен, клубника арасында бар. Ушулардын баары бул жака ыргытылып жатат. Ассаламу алейкум. Сапар ТВ каналынын каттоочулары. Менин атым Тимур Айдаралиев. Мен Англияга келдим. Кыргызстандан биз 4-июнь келдик. Башында эле Fruitful Job'тон анкета толтурганбыз. Андан кийин приглашение келди, код номер сыяктуу. Код номерди алгандан кийин визага тапшырдык. Визага 47 000 сом кетти. Бишкектен тапшырдык. Бир 2 жума күттү окшойт. 2 жумадан кийин уже билет алдык. Билет арзан алдык, 34 300 сом болду. Бишкек, Стамбул, Англия, Англия, Стамбулга чейин алдык. Болжомол бул жака келип да продукция алганга акча керек. Кыргызстандан бул жака келгенге да акча керек. Ошол менен 90 000, 100 000дей акча кетти бир адамга. Мына, туугандар, толтура малина бар экен, клубника арасында бар. Ушулардын баары эмне кылмакпыз? Айтыңызчы. Бизде болгондо ушуну сене кайнатсаң да боло берет куда. Так, работаем. Мына жумуш учуру. Малинаны ыргытып жатабыз. Мына карасаңыздар. Жумасына канча сом таап атасыңар таза? Азыр жумасынабы? Азыр канааттандыргандай сумма чыгып атат. Нормально эле. Канча эми, точно ачыгын айтчы, мындай эл уксун. 50 000 эле чыгып атат азыр жумасына. 50 000 сом эле. Жумасына 50 000 чыгып атабы? Ооба. Негизи көбүрөөк чыгыш керек эле, оюм боюнча. 50 000 эле. Жетет. Мына, урматтуу достор, азыр тренажерный залдын ичине киребиз. Бул жакта 200 эле адам болгондуктан, тренажерный залы өтө эле богатый эмес. Базовый тренировка кылганга бар да. Бул жерде турник бар, штанганы бул жерге илип коебуз. Турник болуп тартынат, тартына беребиз. Экинчи комната бар. Бул жер, айтмакчы, чач ала турган жер. Мына. Груша бар, велосипед, дорожка бар экен ар жакта. Жаңы эле байкадым. Так, здесь мы играем в теннис, бильярд, игра для развлечений. А давайте посмотрим вот в эту комнату. Здесь у нас почти кинотеатр. Туугандар, мына биз Англияда фермада. Тамак кандай болуптур, аш? Тамак болуптур. Охо. Англия келгиле, иштегиле, жумуш бар, оору бар, жеңили бар. Эң жакшысы негизи Кыргызстанда, Бишкекте бизнесиң болсо, ошол жакшы да. Бизнесиң жок болсо, айла жок, бул жака келесиң. Макул анда, туугандар, кош кал. Видео үчүн Тимурга ыраазычылык билдиребиз. Өзүңүздөр көргөндөй, Тимур азыркы учурда Англияда. Бул жака аккаунтун калтырам, кирип, каалаган сурооңуздарды берип, кантип барган, кайсы сайтка отурганын сурасаңыздар болот. Жана ошондой эле өзүмдүн Телеграм каналымды калтырам. Ал жерде кайсы сайтка толтурасыздар, баардык беш сайттын, бекер сайттын ссылкалары бар. Кирип толтурсаңыздар болот. Билбей калган сурооңуздар болсо, ошол каналга жазсаңыздар, достор, билгендер жооп беришет. Англияда иштеген акчаңыздарды TransferGo приложениясы аркылуу Кыргызстандын баардык банк карталарына комиссиясы төмөн, бат жана оңой которсоңуздар болот. Сиздер бир гана акча которуп койбостон, сиздер акчалай байгелерге же ноутбук, телефондорго жана башкаларга утушка ээ болушуңуздар мүмкүн. Андыктан бул жакта ссылкасын калтырам, кирип, TransferGo приложениясы аркылуу акча которуңуздар. Каналга катталып, лайк басканды унутпаңыздар. Баарыңыздарга.